Мен бир кызды катуу жакшы көрөм, анан ал кыз дагы жакшы көрөт. Бирок ал кыз турмушка адашып чыгып, 4-5 ай болду, бирок күйөөсүнө көңүлү жок, абдан кыйналып жүрөт. Эмне кылсам болот? Астагфирулла. Адашып чыккан жок, ал Алла Тааланын буйругу менен турмушка чыкты. Күйөөсүнө көңүлү жокпу, барбы, сенин ишиң болбосун. Андан кыйналып жүрөт деп, субханалла, сен күнөөгө батып атасың. Эмне кылсам болот дейсиң. Толук маселени, мамилени үзгүн. Вообще СМС, суроо, эме, мындай тияк бияк кат пат, бирөө аркылуу салам палам өзүңдүн оюңдан чыгарып койгун. Анын турмушун бузбагын. Башкага нике кыйылып кеттиби, бүттү. Ошонуку адал, сеники арам. Сен ойлогонуң дагы, эңсегениң дагы, сүйлөгөнүң дагы, бирөөгө айтканың дагы, арманың дагы, баардыгы арам болот. Сен бирөөнүн турмушун бузба, Кудайдан корккун. Ошону аркасынан сага катуу кайтып калышы мүмкүн.